Ассаламу алейкум, Кадамжай ТВ каналынын подписчиктери! Шотландиядан бүгүн ушундай ангарда мындай бокстарды, сынгандарын оңдоо иштери жана биздин Кыргызстандагы тракторист акаларыбызга ушундай техникалары менен тааныштырып коелу. Ушундай ковшалары бар экен. Аттарын билбейм го, бирок ушул тракторго керектүү нерселери бар экен. Ушундай техникалар Шотландияда. Бизге ушулар барганбы же эми барабы, билбейм. Мынасы дагы бирдеке экен. Биякта дагы мындай бир нерсеси, аттарын билбейм го, бирок ушундай прицеп. Бул дагы трактордуку, трактор менен башып алып жүрөт. Ушул техникалар тетиктери атайын. Бул дагы трактордун прицептери. Ушулардын баары биздин фирмада иштейт. Мынакта жаман чоң плик го, мында төрт плиги бар экен. Бул эми эмне кылат? Бир тракторист акаларыбыз билсе керек. Же бизде дагы барбы ушулар? Жакта дагы бирдекеси бар экен. Дагы эмнеси экен эми? Ушундай техникалар биздин фирмада, Шотландияда. Прицеп, ушундай нерселер экен. Ушундай ангар, бул ангардан төртөө бар биздин фирмада. Ичинде картошка, брокколи, сабез сактайт.